Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер, жердештер, жалпы эле кыргыз элим, амансыздарбы? Ассаламу алейкум. Иштер кандай болуп атат? Жакшы. Жакшысыздарбы? Иш жеңилби? Айлык убагына берилип атат. Onun var orada. Жакшы. Болду. Кандайсыздар, урматтуу жердештерим? Биз сиздерге өтө бир жакшы кабарлар менен бөлүшүп келип жатабыз, бөлүшүп атабыз. Мындан ары дагы Кудайым насип этсе, тынчтык заманда, кеңдик заманда ушундай бир жакшы жашоодо жакшылыктарды сиздерге көрсөтө берели деп аракет кылабыз. Биз Кара Суу районуна дагы келдик. Кара Суу шаарына. Бул жерде ошол жаңы көпүрө түшүп жатат. Азыр тумбалары куюлуп, бир көп нерсе иштер бүтүп калды. Бул ошо Кара Суу шаарынын кире бериши. Сиздерге аркы өзгө дагы өтүп, бир эки начальствосы болсо ошолордон кичине бир маалымат алып, сиздерге кеңирээк түшүндүрүп бергенге аракет кылалы. Бизди колдоо иретинде катталбаган болсоңуздар, катталып кетсиңиздерди суранып кетет элек. Колдоо иретинде лайк басып, ой пикир жазганды дагы унутпайбыз. Азыр жол мына көрүп турганыңыздай бул жака бурулуп кетет. Азыр эми жолду мындан бери көздөй түз кылып, жерде катуу трамбовкалап, монтип могу жака көпүрө куруп, бир чоң деңгээлде жанагындай майда кичинекей эмес, анан тамак аштары дагы бул жерде өзүндө экен. Эч кандай тамак аш боюнча проблема болбойт. Ассаламу алейкум. Амансыздарбы? Мындай болгон арматураларда ошо тумбага, көпүрөгө каркастары токулуп, мындай өтө жоон экен. Мындай болуп сварка болуп фарт этилип, анан буларды ошол могу жерде жер чукугуч техника дейбизби, же экскаватор дейбизби, ошол менен жерге буну көмүп, бул токулган каркасты анан үстүнө бетон куюлуп, андан нары үстүнө көпүрө кетет. Бул жерде ошо көрүп турганыңыздардай арматураларды ийүү, кыркуу бүт баары ушул жерде камтылган. Эч кандай бир оштон же Кара Суудан даярлап, ал жакта кыркып, ал жакта ушинтип ороп, каркастарын даярлап алып келбейт. Ушул турган жеринен эле ишти ордунан бүтүрөт. Мына ошол көпүрөнүн орду экен. Көрүп аткан болсоңуздар, мына чукулуп, трактор менен, экскаватор менен чукуп, анан бул өтө бир терең жерге кирет. Ойлобоңуздар, бир 1 метр, 2 метр казып туруп, анан үстүнө эле көпүрө салып коет деп, андай эмес. Бул өтө бир 20 метрдин бир ылдыйынан эсептей бересиздер. Көпүрө эмнеге керек десеңиздер, бул жерде ошол Кампроводдон келген, Кемпровод деген көл бар, билесиздер. Ошодон келген суу Кара Суу районунун, Кара Суу районунун бир чоң канал болуп эсептелинет. Бул жерден Өзбекстанга дагы канчалаган суулар кирет. Бирок суу негизинен бул жактан Кемпроводдон келет.
Bu jaqtan dagы suraştırıp koyayıkçı. Assalamu alaikum. İşteysin da. Uluttuk medya. Hazır uçurda. Sunu to'xtatib qo'ybay. Biraz kichikroq bo'lsa dagı bunday turba qo'yib qo'ygan. Anan qachon ko'pirlar bitadi bu yerda. Bu tarafdan, bu tarafdan. Bu tarafga o'tganga deri uşul turbada turib turadi. Anan bitgandan keyin üstüne köprü toluğu menen jasap bitgandan keyin bu yerni qazıp jana sizlerge bu yerda ko'rsatganday kanal çoğ kengeyet. Ma'lumot qatori 2020-26 yılı dekabr aylarına deri oş Karasu yolu toluğu menen oңдоп түзөп асфальт басылып толугу менен элге тапшырылат деп жатышат. Анан дагы канчалык деңгээлде чындыгы бар сурайбыз. Өзүбүз кийип келет экенбиз анда. Ya jelet kaskаны каяктан алабыз анда? Начальник объект берді жоқ, оны карьерде жүреді, аз келет Жоқ, сен азыр айттың ба, жилет каска кийип келсең анан мен жооп берем деп атасың да, ошону каерден алып кийейин анда? Жерде жөлле рабочий ал келет берет ошо. Ошо кишиден интервью алат. Ошентип эле айтып койду анда. Konsultanlar bilse gerek. Ким? Konsultan degenlerçi. Ким аты? Жоқ, бизге кыска эле маалымат керек. Канча айда же канча күндө бүтөт иш? Билбейсиз. Болду, рахмат. Бул жерден биз начальствосын ич эле таба албай койдук. Кайсыл беттен каерден жолуп турабыз, азыр издеп көрөбүз. Маалымат катары сиздерге качан бүтүшүн толук айтып бергим келди. Бирок эмнеге мындай жапайчылык кылабыз? Билген нерсени билгенде айтып койгон жакшы го деп эсептейм. Бул жерде көбүнөн сураштырып такташтырсам эч бири так маалымат бербей койду. Анага бар, буга бар, акаңа бар, үкөңө бар болуп. Ошого кийинки Кудай кааласа чыгарылышыбызда толук маалымат алып бергенге аракет кылабыз. Азыр дагы бул жакта бирөкө жүрөт, ошолордон дагы алып сурап көрөлү. Бирок толугу менен жол 2026 жыл ушу жылы декабрь айына дери толук бүтөт деп план коюлган. Бул эртеге мына жол, бул жактагы жол толугу менен жабылат дагы. Мына жерде жаңы курулуп аткан көпүрө аркылуу элдер өтө баштайт. Аман болобуз, тынч болобуз, урматтуу мекендешим. Кимдер каяктан көрүп жатат? Өткөндө сиздерге биз Кара Суудан Кашкар кыштак айыл өкмөтүн дагы чагылдырып бергенбиз. Азыр ошол Кашкар кыштактан өтүп уже бери дагы Жиделик айылы болуш керек. Ошого дери уже келип калды. Жолдун бир капталын толугу менен бузуп, толугу менен алып тазалап бери кыйла жылды. Эми Кудайым буйрса ошол тараптарга барып дагы толук маалымат алып тартып беребиз. Наримандын Курговойунун жанагы Кыргызстан байрагы турган жер бар го. Ошол жерден асфальт басылып уже Кудай кааласа жакын күндөрү иш башталат деп турат. Ошол мекендештер аман болобуз, тынч болобуз.
мекенибиz ар дайым гүлдөп өссүн, өнүксүн, өркүндөсүн.